Автобустарды биздин сүйлөшүүлөр боюнча биз 30 процентин азыр төлөп беребиз акчасын, биз соглашение түзөбүз 30 процентин, а калган 70 проценти лизингке кетет бул автобустар. Анан бул завод менен биз кечээ жолугуштук. Бул заводдун мүмкүнчүлүгү бир жылда 1,5 миң эмес, 30 000 автобус чыгара турган завод. Дүйнө жүзүнүн 60тан ашык мамлекетине поставлять этет бул завод. Булар Россиядагы, араб өлкөлөрү дагы, Казакстан, азыркы кезде автобус чыгарып аткан Өзбекстан да ушул заводдон алып атат. Булардыкы сапаты евростандарт. Ошон үчүн бүт Европа мамлекеттери, Лондондо да бул жана двухэтажный автобустарды ушулар чыгарган завод экен, чоң корпорация. Мунун баягы производительный мощностью 30 миңди бир жылда чыгарат. Мына биз айттык алар менен сүйлөшүп атканда, 1,5 миң көп кылып бир жылда чыгарып бере аласыңарбы десек, мен дагы сага окшоп ошол заводдун директору менен жолукканда сүйлөштүм. Биз аны 2 эле айда жасайбыз деди, 1,5. Эми бизге эми 2 ай болбосо дагы график менен алып келсе, 200үн, 300үн бөлүп бөлүп алып келип киргизе берсе, жылдын аягына чейин биздин максат ошол 1,5 миң автобусту Бишкек шаарына алып келиш.